Ассалому алейкум, ардактуу мекендештер! Бүгүн биз сиздерге дагы бир сатылуучу мына ушундай 107-сериядагы эки бөлмөлүү үйдү тартып көргөзмөкчүбүз. Бул Анар 12 адреси. Биздин сатыла турган үй бул жак биринчи подъезд, экинчи подъезд, үчүнчү подъездде орун алган. Үчүнчү подъезддин бешинчи кабатына көтөрүлөсүздөр. Ушул жактан эки бөлмөлүү үй сатууга чыкты, достор. Мен сиздерге адрести түшүндүрө кетсем, негизинен Яндекс картага Анар 12 деп жазсаңыздар, дал ушул үйгө алып келет. Бул жактан келгенде Миллион маркет бар, ошол Миллион маркетинен западный тарапка бир аз жүрүп жүргөндө эле Айым маркет келет. Ошол Айым маркеттен бурулуп түз келсеңиздер, дал ушул 107-сериядагы сатылуучу эки бөлмөлүү үйгө алып келет, достор. Анда эмесе мен сиздерге бешинчи кабатка көтөрүлүп, үйдүн ички абалын көргөзөйүн. Мынакей, достор, жана мен сиздерге сырттан көргөзгөн үйдүн ичине кирдим, бешинчи кабатка көтөрүлдүм. Мен сиздерге шашпай түшүндүрүп бере берейин. Бул ошол коридор. Азыр сатылуучу үйүбүздүн конок бөлмөсүн көргөзөйүн сиздерге. Мынакей, достор, бул конок бөлмө. Ушул стенка, дивандар ошол айтылган баанын ичинде калат экен, достор. Аябай үйдүн ремонту жакшы абалда, көрсөңүздөр болот. Жарашыктуу обойлор чапталган, пластик эшик терезелер коюлган. Бул конок бөлмөнүн балкону. Мынакей, достор, үй аябай мындай өзүнө тартып турат экен адамды. Эми конок бөлмөдөн кийин бул спальный деп коет, уктоочу бөлмө. Бул жака дагы жарашыктуу обойлор чапталган, отопление бар, аябай жакшы иштейт дейт. Бул жака дагы пластик айнектер коюлган. Бул телевизор кетет, достор, калбайт экен, телевизорду алып кетем дейт. Эшиктери дагы сапаттуу эшиктерди коюптур. Эми душту көргөзөйүн сиздерге. Душ деле ошол жаңы ремонттон өткөн окшойт. Аристон, раковина. Бешинчи кабат болгон менен суунун напору аябай жакшы. Бул душ болду. Эми ажатканасын көргөзүп коеюн. Ажатканасы дагы полный кафелдениптир, аябай жакшы болду экен. Бул жака дагы сапаттуу эшиктер коюлган, кымбат эшиктер. Эми, достор, кухнясын көргөзүп коеюн. Кухнясына дагы өзүнчө обойлор чапталыптыр. Потолоку да жакшынакай жарашыктуу кылып дизайн менен жасалган. Бул жака өзүңүздөр газ, плита жана ушул сыяктуу нерселерди орнотуп алат экенсиздер. Бул ошол ашкананын балкону. Сыртта бир көргөзүп коеюн. Мынакей, достор, эгер кааласаңыздар, ушул балконду эле, газ плитаны ушул жака коюп, балконду өзүнчө жаап, ашкана кылып туруп, бул ашкананы өзүнчө бир балдардын уктоочу бөлмөсү кылып койсоңуздар дагы болот экен. Мына, достор, үйдүн ремонту аябай жакшы абалда, чукул түрдө сатууга чыкты. Баасы 60 000 доллар. Үй Ош шаарында, Анар кичи районунда. Анар 12 деп жазсаңыздар, картага ушул жака алып келет. Айтылыш баасы 60 000 доллар. Анан дагы кимге ушул сыяктуу алуу сатуу кызматтары керек болсо, үй сатыш керек болсо, унаа сатыш керек болсо, 0777 07 74 41 номерине байланышсаңыздар, биз өзүбүз барып тартып чыгарып беребиз, достор. Анда шашылыңыздар, ушул үйдү алып калууга жетишиңиздер, биз сиздерге ушул үйдү сунуштайбыз. Аябай жакшы абалда экен ремонт.